УКМК-нын жетекчилигинин маалыматына ылайык тартырып алынган куралды пайдалануу жана курмандыкка учурууну болтуруу максатында айрым кызматкерлер тарабынан ок атуучу куралдан ударниктерди алып салган. Барымтадагы Альфа-нын 6 кызматкерине медициналык жардам көрсөтүү жана госпиталдаштыруу үчүн кийин келген УКМКнын аскердик медициналык кызматынын тез жардам бригадасына Атамбаевдин тарапташтары аларга ошол жерде гана медициналык жардам көрсөтүүгө мүмкүндүк беришип, алардын алган жаракаттарына жана ден соолуктарынын оор абалына карабастан барымтага алынгандардын бошотушпай госпитализацияга мүмкүнчүлүк беришкен жок. УКМКнын төрагасы Опунбаев жана Ички иштер министринин орун басары Асанов менен Атамбаевдин тарапташтары Равшан Жээнбеков, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Кодуранова жана башкалардын ортосунда барымтага алынган кызматкерлерди бошотуу боюнча жүргүзүлгөн сүйлөшүүлөр ийгиликтүү максатына жеткен эмес. Өз кезегинде президенттин аппаратынын мурдагы жетекчиси Ниязов Койташ айылынан укук коргоо органдарынын күчтөрүн алып кетүү жана интернет байланышын берүү жөнүндө коюлган шарттар аткарылганда кийин гана барымтадагылар бошотулат деп билдирген. Бирок уюлдук телефондордун расмий уюлдук операторлордун расмий билдирүүлөрүнө ылайык 2019 жылдын 7 августунда Койташ айылында уюлдук байланыш жана интернет өчүрүлгөн эмес. Равшан Жээнбеков барымтадагыларды бошотуу боюнча комиссиянын суроолоруна жооп берип жатып, Атамбаев барымтадагыларды бошотуу боюнча эч кандай чара көргөн эмес. Ошондой эле ал коркок экендигин, өз үйүнүн бурчуна качып, жашырынып, ал жактан чыкпай, бизди да өзү менен сүйлөшүүгө киргизбей койгон деп билдирген. Атамбаевдин айрым тарапташтарынын, анын ичинен Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңеши депутаты Карамушкинанын билдирүүсү боюнча алар аябай каардуу топтон барымтадагыларды сактап калышкан. Бирок барымтага алышкан адамдар алардын тарапташтары болушкан жана алар менен Атамбаевдин үйүнүн короосунда дайыма бирге жүрүшкөн. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Карамушкина жана Кодуранова мыйзам чыгаруу бийлигинин өкүлдөрү катары алардан мыйзам бузууларды токтотууну талап кылышып, же болбосо ошол жердеги укук коргоо органдарына барымтадагыларды бошотуу боюнча сөзсүз түрдө көмөк көрсөтүүгө милдеттүү эле. Бирок алар аны жасашпай, тескерисинче бардык мыйзам бузуулар алардын үнсүз макулдугу менен болуп жаткан.